Nima bo'ldi? Astag'firulloh, astag'firulloh, astag'firulloh. Astag'firulloh. Фергананын борборундагы май куюучу станцияда катуу жарылуу болуп, төрт адам каза болду. Кечээ, 17-декабрда, Ферганада унааларга бензин жана пропан куюлуучу май куюучу жайда жарылуу болгон. Бул тууралуу өзбек басылмалар жазышууда. Кунус берген видеодо көрүнүп тургандай, жарылуудан кийин айланага жайылып кеткен газ тутанып, жалын буут кесилишти бир нече секунд каптаган. Кырсыктын кесепетинен төрт адам каза болгон. Odam ham bor ekan, bilmayman. Va odam yonib ketibdi. Juda zaif bo'libdi. Jon akalar, jon. Farg'ona shahar.